Жакшы күн болуп отурат. Корей эл аралык агенттик жактан бул да жардам болуп, ушундай теплоклинчикке айына эки мотоблок бөлүнүп, эки сервисный бригада түзүлүп, суунун аркы тарабы, берки тарабы болуп, айылдын тең жарымынан бөлүнүп, кызмат көрсөтүлүп жатат. Азыркы тапта ушу Корей эл аралык агенттигине чоң ыраазычылык билдиребиз. Мындан ары дагы кызматташып турабыз. Биздин кооператив, Ак Суу Органик кооперативибиз 2015-жылы түзүлгөн. Биздин кооперативдин максаты экологиялык таза түшүм, жемиш берүүгө ар дайым даярбыз. Буюрса, элибизге ар дайым даярбыз жакшы кызмат көрсөтүп бергенге. Рахмат.